Мен Жапаров Садыр Нургожоевич 40 күн жана элимдин алдында мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын адилеттүү ишке ашырууга адамдын азыркыда экономикалык абдан оор кырдаал, кризистик жагдай мага чейинки бир дагы президенттин шыбагасына жазылган эмес. Кудай буюрса бул кыйынчылыктан да жолун таап чыгып кетебиз. Болгону күнү түнү дебей талыкпаган эмгек жана эрк керек. Андай эрк бизде бар. Мен так кесе айтып коеюн, Кумтөр 100% Кыргызстандын кызыкчылыгына иштейт. Бирок кандай формада аны биз сүйлөшөбүз. Алабызбы же ушул бойдон туруп иштейби, 100% Кумтөр кыргыз мамлекетинин пайдасына иштейт. Инвестор боюнча кандай гана инвестор болбосун жол ачып беребиз. Бардык шарттарды түзүп беребиз. Түздөн түз сүйлөшөбүз. Эгерде биздин мамлекетке пайда келтире турган инвестор болсо, кучак жайып тосуп алабыз. Мындан ары улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы комиссиянын башчысы болот. Сүйлөшүүлөрдү ушул адам жүргүзөт. Бардык маселелерди ушул чечип берет. Биринчи Өзбекстан менен чечебиз буюрса, андан кийин Баткенге келип Тажикстан менен чечебиз. Буга кичине убакыт керек. Сөз эркиндигин толук мындай коргоого өзүм дагы ынтызармын. Сөзсүз түрдө мен коргойм. Эгерде сиздерге кандайдыр бир угунтук болуп аткан болсо болушамын. Угунтук кылгандан, бирөөлөрдү камагандан, түрмөлөрдү толтургандан биз эч пайда таппайбыз. Муну мен адилетсиздикти, мыйзамсыздыкты бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Жумушчу орундарын түзүү аркылуу иш менен камсыздоону, миңдеген мигрант мекендештеримди кайтарып келүү президент катары милдетим деп эсептеймин.